Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Портер 2 механика автоунаасын тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Так, бул автоунаабыз 2017 жылкы, 8 ай. Бисмилля дегенде эле акчасын айталы. Акчасы ушул турушунда 5200 доллар, достор. Болору 5200 доллар. Так, машинада алмашкан деталдары жок, краска болгон жерлери жок, баардыгы таза, көрсөттү, текшердик. Кемчиликтери эми могул эмне болгон, ушул азайып калыптыр да, ушуну карап коюш керек. Дөңгөлөктөр да ушундай өзгөчө экен, тиштерин караңыздар, ушундай. Бисмилля деп тааныштырайлы эми ички абалынан. Эшикти ачканда, достор, бул жакы электропакет, күзгүлөр кайрылат. 2017, достор, бир номер текшерсеңиздер болот өзүңүздөр дагы. Бул жактан 2017, 8 ай, 29 күн деп турат. Орундуктар могул жеринде кичине ушундай сызык болуп калыптыр, айрылып кеткен эмес. Так, ошо муну алып салса деле болчудай өзү негизи. Жана каяка илип салдым, алып эле коелу. Так, мынакей, алып салдык. Ушундай бир сыйра тазалап жууп койсоңуздар болду. Я бисмилля деп олтурганда ал жери түшүп калыптыр, айрылып кеткен эмес. Рулевой рейкалары жакшы. Бул жакта, достор, могу ABS, анан ABS, так, чек жанып калган, эмнегедир ушинтип жанып калган. Машинанын эшигин жаптык, ручникти түшүрдүк, бирок ручник да ушундай жанып турат. Так, мынакей, достор, төрткө чейин чыгат, могу үчтөн ашат да эң башкысы. Так, пробег болсо 202 000 деп турат, сайттан да текшеребиз. Подогрев сиденья бар, подогрев зеркала бар, подогрев руля жок, тилекке каршы. Азыр ысык болуп, ысып кетиптир. Механика, достор, смарт ключу бар, AUX, USB ушундай бар, кондер бул жакта, достор. Ушундай, достор. Видеорегистратор могул жакта турган, мынакей, видеорегистратор бул жакта турат. Ушуну эметип коесуздар өзүңүздөр, ичине салып коелу. Так, бул Портерибиз эми өзгөчө мондай будка, бирок будка ушундай кичине чарчап калыптыр да, будкасы могул жерде ушундай болуп. Муну будкасын алып туруп эле бул жака борт коюп койсоңуздар болот. Азыр өзүңүздөр билесиздер, механика жок болуп атат, ушуну жасасаңыздар болот да борт коюп. Могул жеринде ящик ичинен, бак ичинен ачылат. Так, арткы дөңгөлөктөр да жакшы абалда экен, рессорлор, так, беш штук, бул жагы алты штук экен, алты штук, бул жагы беш штук көрсөтүп атат. Эмнеге? А, бирөөсү сынып калыптыр, бирөөсү сынып, могул жака чейин чыгып калыптыр, достор, рессор. Ушуну эске алып коесуздар. Домкрат көрүнбөдү эле ичинде. Бул жакта барбы, жокпу, карап коелу. А, бул жакта экен. Ох, Hyundaiдин өзүнүн китеби могул жакта экен, машинанын ключтөр бүт ушул жакта экен. Ичине алып келип коюшуңуздар керек, Кыргызстанда уурдап кетиши мүмкүн. Так, могул жерлер бир аз чарчап калыптыр да. Арт жагын ачып көрөлү эми. Мынакей, ички жагы жакшы эле. Монтип кичине кичине ушундай сынган жерлери бар да, анан могул жерлерден кичине көрүнөт сырт, бирок жакшы эле. Эми магазиндерге товар ташып иштегендерге сонун. Стоптору бүтүн экен, запаска бар, бирок колдонулган, жаңы эмес. Дөңгөлөктөр жакшы, алты штуктан рессорлор турат. Бул жагы бүтүн экен, сынбаптыр. Ушундай. Так, эми ачып көрсөтөлү сиздерге. Муну, достор, могул жерден бир тартсаңыздар, көтөрүлөт. Ушундай могу менен кайра тартып жабасыздар да. Так, эки кол керек экен. Анан арканды ичине салып туруп, анан жаап коесуздар. Мунун кереги деле жок өзү. Эгер борт жасатам десеңиздер, алып эле ыргытып саласыздар. Могулар таза болгондо муну кичине бир 100 доллар же болбосо 50 доллар же 200 долларга чейин сатып алат болчу да. Анан бортко минус этип коюп берет эле. Азыр муну көрсөттүк, көрсөтсөк, муну албайм дейт, бекер берсең да албайм дейт. Так, могул жерлери сыныптыр, могул жерлери, ушул жерлери. Ошол себептен муну албайм дейт. Борттун акчасын толук бересиң деп айтты. Ошол дөңгөлөктөр, караңыздар, калпактары бар, сызылып бузулуп кетпептир, таза экен. Айрылган жерлери жок, айрылган эмес. Могул жерлерин жууш керек да, бир аз тазалап. Ошол эми ачып көрсөтөлү сиздерге бул жакты. Мынакей, достор, ачтык. Эми майын текшерели. Эч кандай капкара түтүн чыккан жок. Майын качан алмаштырыр экен? Монтип карайып калыптыр. Бир аз чачат экен. Могул кайсы? Могул таза экен, могул жагы. Мынакей, достор, бир аз чачат экен. Билесиздер эми, портерлер ошентип бир аз чачып турат. Ушундай, достор. Так, жаап коелу. Кызыккандар болсо, байланышка чыгыңыздар. Борт коюп бергиле десеңиз, борт койдурабыз. Ушул бойдон алып кетем десеңиз, ушул бойдон Владивостоктон алып кетсеңиз болот. Контейнерге салынганда бул кымбат болуп калат, көп нерсе элеп. Ушундай могуну карап коюш керек, азайып калыптыр да. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Жазыңыздар. Ассалам алейкум.